Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 10-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге Анар микрорайонунда жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Адреси Анар 1В. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Анар микрорайонунда жайгашкан жанагы Миллион деген маркетти билесиздер. Ошол Миллион маркеттин эле бет маңдайындагы көчөгө кирип, түз жүрүп келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, могул жакта Төлөйкөн микрорайону бар. Ошол жактан дагы мындай жүрүп келсеңиздер болот. Западныйдагы Олигарх рестораны бар, ошол жактан жүрүп келсеңиздер болот. Жолдору көп, туугандар. Вороталар орнотулган, домдун алды мына ушундай көрүнүштө. Сатылуучу квартирабыз ушул подъездде, 10-кабатта. Өйдө тарабы болсо технический кабат болуп калат, туугандар. Ушуну да жакшылап эске алып коюңуздар. Анан могул жерде жакшы жери, лифт орнотулган, иштейт, туугандар, кадимкидей лифт менен чыгып келе бересиздер. Мына коридорлору бүт баардыгы бүткөрүлгөн. Мына ушундай кеңири, сонун экен. Так, туугандар, сатылуучу квартирабыз ушул. Эки бөлмөлүү квартира, жаңы ремонт болгон. Келесиздер, жашайсыздар. Даяр квартира экен. Анан планировкасы дагы сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, 71 квадрат метр. Бирөөнү эшикти ачып кирип келе бересиздер. Ылдый тарабы кафель, дубалдар обой, потолоктору натяжной, туугандар. Прихожкалары кең экен. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Бирок газ толугу менен кире элек, бирок мындай газдын трубасы бар экен. Азыр көргөзүп берем. Анан ээси деле айтты, туугандар, колдон келишинче жакшы, сонун ремонт кылдым дейт. Келип эле, Кудай буюрса, жашай берет экенсиздер. Мына занавескаларды илип койгон, отопление, батарейкалар бар, айнек терезелери пластик. Негизинен жакшы. Анан мына кухонный эмеректин дагы мындай жакшысын сатып алып орноттум дейт. Эми баардыгы калтырылат, албетте эле. Раковина, мына жакта газ, өйдө турабы вытяжка. Газ болсо мына, туугандар, трубасы бар. Эми секин установка болот. Главный, газдын трубасы киргизилген. Анан өйдө тарабы технический, мындайча айтканда, кыргызча айтканда, чердак, туугандар. Ошону дагы жакшылап эске алып коюңуздар. Кийин ал жакты склад кылып алсаңыздар болот, варианттары көп. Бул жагы ошондо кухнясы болду. Анан бул жагы биринчи бөлмөсү, эң чоң бөлмөсү, сонун экен. Зал. Даяр квартира. Сквозной, туугандар. Бул тараптан, наркы тараптан күн тийип, Кудай буюрса, квартирабыз жарык болуп тура берет. Панорамный экен, көрүп атасыздар, э? Шаардын бурч бурчтары, Кудай буюрса, көрүнүп турат кийин жашап калсаңыздар. Так, дагы кандай маалымат берсек? Негизинен жакшы. Анан ремонту деле мындай сонун, яркий болуп турат киргениңиздерде. Кээ бирки квартираларды билесиздер, темный болуп, мындай анча чыкпай калат. А бул жерде сонун экен. Так, бул жакта ачсаңыздар, мына Ак Тилек тарап, мына жерден мектеп, Олигарх рестораны көрүнүп турат. Бул ошондо экинчи бөлмөсү, кухняны кошпогондо. Даяр квартира, келет, жашайт. Так, эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянтын айттым. 71 квадрат метр. Так, мына бул жагы баарыңыздар эле билген ванна. Аристон деле орнотулган, вытяжка деле иштеп атат. Полочкалары менен экен, мына көрдүңүздөр, э? Сонун. Так, бул жагы баарыңыздар эле билген ажаткана. Эми, туугандар, сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын сиздерге. Баарыңыздар күтүп калыңыздар. Квадрат метри 71, эки бөлмөлүү, 10-кабат, ремонту сонун, жакшы, сонун экен, келесиздер, жашайсыздар. Баасы болсо 61 000 долларга бааланды. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө дагы жакшы кеми бар дейт.